Кыргыз үй тигип атышат. Жулдузду карап адашпай, жолоочу келсе сыйлашат, тоноочу келсе кыйнашат. Акчадан байлык жыйнабай, батадан байлык жыйнашат. Сабыр түбү сары алтын, кыбыраган кырдашат. Аттан балким жыгылат, салттан бирок жыгылбайт. Нардан балким жыгылат, нарттан бирок жыгылбайт. Минип турган атынын жалына бутун ашырбайт. Арам иштен алыстайт, адал ишке жакындайт. Элдин жүгүн көтөрчү мойнуна жиптин асынбайт. Катылган жону сапырат, өздөрү барып катылбайт. Аңуулап жүрсө жашынат, а бирок жолдон жашынбайт. Кудай конок деп келсе, босогосун аттатат. Короодо жалгыз атында конокко союп ташташат. Конок тургай жыланды өлтүрбөй сыйлап ак чачат. Эңкейгенге эңкейет, атасынын кулу эмес. Керсейгенге керсейет да, падышанын уулу эмес. Уккан жерге сөз сүйлөйт, уңгусу менен төп сүйлөйт. Сөйлөттүү сөзгө муюшат, сөгүнгөндү көп сүйбөйт. Ачуусу келсе бай болгур же тукумуң өскүр деп тилдейт. Боз үйдөн эшик илинбейт, үйүнө конок келсин дейт. Ар намыстуу жигиттер атага наалат келтирбейт. Сөз байлыгын топтошкон, сөз менен тарых козгошкон. Сөздөрдөн кубат күч алып, сүрдөбөй коркпой октоскон. Согуша турган эки элди сөз күчү менен токтоткон. Сөзгө бай кыргыз тилибиз, мактанам аны кайталап. Тарыхын айтып ыр менен төкмөлөр төгүп жар салат. Кыргыздай болуп күпүлдөп, кайсыл эл Манас айталат. Чоң эпос кайдан жаралмак, кыргыздын тили кем болсо, мааниси тоодой макалдар кайдан чыксын айтылып, кыргыздар төмөн эл болсо. Балакетиңди алайын, садагаң кетип калайын деген сөздү башка элдер которуп көрсүн эр болсо. Тамаша менен таң атканда, күлкү менен күн баткан. Өнөрпоз келсең айылга, хандан артык сыйлашкан. Туурдукту түрдүрүп, төкмөсүн төрдөн ырдаткан. Манастан кубат күч алып, манасчысын тыңдашкан. Кыргыздын ар бир баатыры кылымдап айтчу бир дастан. Тентектик кылса ким бирөө, көгөнгө байлап урбастан. Өлүмдөн уят күчтүү деп, уялтып туруп сындашкан. Эсине келген ал тентек экинчи мындай кылбастан. Кыргыздын улуу комузу кылына тийсе. Тийсе колучу, абал кыңатам заманга алып учат коючу. Капкагынан күңгүрөйт да бабалардын добушу. Кайгысын бирге бөлүшүп, кубанчын бирге көрүшүп, жан жолдошу болуучу. Капкагынын астында карт тарых бар катылган. Кытыгыласаң кылдарын, кылымдын сырың ачылган. Алакандай капкакка ааламды толук батырган, бап келтирип жасаган, комул деп атын атаган бабалар кандай акылман. Жашоосунда кыргыздын боз үйдүн орду чоң болгон. Эшиктен кире бергенде эпчи жагы оң болгон, эр тарабы сол болгон. Баш багып кирсең, ичи кең, баткан конок мол болгон. Чогулта келсең, көчөрдө бир эле төөгө кондолгон. Көчкө душман кол салса, капылет чыгып жол жолдон, керегесин жыйганда калкан кылып коргонгон. Уугуң узун, учучтуу найза кылып колдонгон. Кан шорголоп денеден, капыстан жарат болгондон, кан акпай токтоп калчу экен. Күйгүзүп туруп кийиздин күлүн басып койгондон, бабалар кандай даанышман, баарысын тегиз ойлонгон. Жоболоңду көп көрдүк, жоокерчилик замандан. Капыстан душман кол салып, казынабыз таланган. Кай бирде жеңип душманды, кайтарып өчүн ала алган. Ат жалында жигиттер кем калбай ойнойт шамалдан. Улуттук ар бир оюну элин жерин коргоого даярдык болуп саналган. Бир эки мисал келтирип баяндай кетсек, алардан кызыктуу дечи көптөрү, кызыгы бирок көкбөрү. Ат үстүндө машыккан армиянын мектеби, көрүнүшү Манастай да, көкүрөгү Таластай балбандын далы төштөрү көкбөрү болуп кетпейби көз арткан жоонун өстөрү. Толорсуктан алышкан, торуй кармап чабышкан, бука моюн буурасам, балбандар келип алыстан. Күрөшүп жатып балбандын күчтүүсү мөөрөй алышкан. Кошой менен Жолойдун күрөшүн угуп тарыхтан, көп балбандар өсүүдө, күрөшкө бышып каныккан. Салбуурун деген оюн бар, салтанаты бүтпөгөн. Коён түлкү кармаса колундагы куш менен, түлкү ал десе тайганы түз эле бөрү тиштеген. Күздүн күнү мал семиз, күлүктөрдө жал тегиз, эреңиш ордо кыз куумай, камбартеп менен тай тебиш. Жоокерчилиги заманда жоокерликке балдарды даярдабай кантебиз? Ордо оюну бул саясат, ортодо хандык талашат, абалак менен аткыла ордонун ичин таратат. Чачырап ордо кеткен соң, ханды оңой эле каратат. Тизелеп Манас черткенде, тим эле чүкө чыркырап. Кытайдын кызыл нарынын буту сынды быркырап. Тарыхтын бетин карасак, Ормон менен Балбайдын ордо оюнунан тутанып да тарыхта калган кара так. Ак үйдүн ичин азырда ордо оюн болуп баратат. Миңдеген жана жүздөгөн, биз али санап бүтпөгөн улуттук баалуулуктар бар, улуулар мурда түптөгөн. Биз бийикпиз, бир тууган, бириккенде сиз менен баралык келечекке, жүр дал ошо бабалар салган ис менен. Топтошкон сөз менен тарых козгошкон, сөздөрдөн кубат күч алып, сүрдөбөй, коркпой октоскон. Согуша турган эки элди сөз күчү менен токтоткон. Сөзгө бай кыргыз тилибиз, мактанам аны кайталап, тарыхын айтып ыр менен, төкмөлөр төгүп жар салат. Кыргыздай болуп күпүлдөп, кайсыл эл Манас айта алат? Чоң эпос кайдан жаралмак кыргыздын тили кем болсо? Мааниси тоодой макалдар кайдан чыксын айтылып, кыргыздар төмөн эл болсо? Балакетиң далайын, садагаң кетип калайын деген сөздү башка элдер которуп көрсүн эр болсо. Баракелде, баракелде! Богучу жигиттер 25 мүнөттө тигиле турганды 15 мүнөттө, 10 мүнөттө тигип ташташты. Кол чабуулар! Молодец! Кана эмесе? 10 мүнөттө. Жалпы журт, бата бериңиздер. 10 мүнөттө тикти. 10 мүнөттө. Оомийин! Жорткондо жолуңуздар болсун.